Урматтуу жамаат, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. 23 июль 2024 жыл. Касиеттүү Куршап айылында комплекста турабыз. Өзүбүздүн Куршаптын эр жигиттери, азаматтары десек туура болот. Алыста болсо дагы өздөрү менен, дос-жарлары менен аракет кылып, бүгүнкү күндө караңыздар, машалла, өтө сонун. Бул үй бүлө, кудай кааласа, бул продуктаны, кудай кааласа, өлдү дегенде 2 жума жейт. Макарону менен, бананы менен, наны менен, бумагасы менен, дарузу менен, картошкасы менен, балдарына шириндиги менен, бунун ичинде эми айтканга сөз көп, ошонун ичинде майлары менен суйланып келиптир. Алла субханаху ва таала бул жигиттердин, кыргыздардын эр азамат, эр жигити кылып, кала берсе, бүтүн Кыргызстан элине, бүтүн кыргыз элине, кала берсе, бүтүн Куршап элине пайдасы тие турган инсандардан кылсын. Биз, туугандар, бүгүн ушул үй бүлөгө бүгүн чегине усталар менен баалашканы келгенбиз. Буюрса, бүгүн ошол усталар менен баалашып, фундаментин баштайбыз. Урматтуу элим, Алла субханаху ва таала, Алла субханаху ва таала берешендерди жакшы көрөт. Караңыздар, бул балдар бүгүн кеткен, балким ушул барып бир самоварда отуруп жеп койсо болот эле же жок дегенде барып бир жерге, бир бассейнге түшүп койсо болот эле. Жок, андай кылбай, бүгүн балким эртең кыяматта акырет ата энебизге дагы, бүт туугандарга дагы пайдасы болсун деген максат менен тапканын алып келип, ушундай муктаж элибизге жардам берип атат. Мындай түшүнүк бул анча мынча жаштарда жок, туугандар. Ошого сиздерге дагы бир суранып кетер элем: келиңиздер, ушул бир туугандардын үйүнү бүтүрүп, эртелек кышка калбастан тапшырышка аракет кылайлык. Алла субханаху ва таала силерге дагы кылган ыхсаныңарды кабыл кылсын. Бисмилля, алхамдулилля. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا والآخرة. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. اللهم مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. Алла субханаху ва таала, өзүң жакшылык бир гана жакшылык менен кайтарылат деген убадаң бар. Бул бир туугандарыбыздын үйлөнгөн болсо, байбичеси менен бактылуу болуп, үйлөнбөгөн болсо, иманда, салихте боло турган келиндерден алып, бала чакалуу болсо, уулунун, кызынын кызматынын сыйын көрүп, Чубак устаздай, Абдышкүр устаздай, кала берсе, таба табейиндер, карыларды, салихаларды чыгыштыгына Алла таала мүмкүнчүлүк бер. Бул балдардын тарбия берген ата энесине миң тазим. Мындай балдарды бүгүн тарбия кылыш, биз, туугандар, өтө кыйын нерсе. Ошондой болсо дагы аракет кылып, ушу элибизге, журтубузга пайдасы тие турган балдар кылып чоңойткон ата энесине Алла субханаху ва таала ыраазы болсун. Сыймыктана турган иштер, машалла. Ва саллаллаху таала аля хайри халкихи Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи ажмаин. Валхамдулиллахи раббил аламин. Бирахматика.